Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналым көрөрмандары. Бүгүн дагы сиздерге бир сонун маек курабыз. Амантур мырзага келип калдык. Себеби жеңил өнөр жайында эмгектенет. Ошондой эле жакында онлайн платформасына чыкты. Ошол жаатта деги эле кандай болуп атат соодасы, ошол эле онлайндын минус жагын, жакпаган жактарын, жаккан жактарын баары менен баарлашабыз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Саламатсыздарбы? Жакшы иштеп атабыз. Жакшы иштеп атабыз. Ассаламу алейкум. Жалпы сиздин подписчиктерге орозо айы кирип келди. Ооба, сонун берекелүү айлардын бири. Берекелүү айлардын бири. Ушул куттуу орозодо куш келипсиздер. Сонун рахмат. Айта кетсеңиз, ушул жаатта цехте жеңил өнөр жайы деги эле Кыргызстанда жеңил өнөр жайы жакшы го. Ушул жаатта да биз көп эмгектенебиз. Мекендештер канчадан бери иштейсиз? Канча жыл болду же ай болду? Бул жеңил өнөр жайына негизи 2016-жылы ушундай жумушчу болуп эле киргем. Жөнөкөй жумушчулуктан баштапсыз да? Өзүмдүн эле агалардын колуна келип иштеп, ошолордун мектебинен чыккан десем жаңылышпайм. Ал Сиз жерде ошондо азыр могул бардык процесстерди өзүңүз түшүнөт экенсиз да, баягы бычкан жагын, үтүк жагын, бүт бардыгын, ооба, ушул процесстердин бардыгын өзүмдүн колуман өткөн да. Башында бир ушул мисалы үчүн бычмачылык, үтүк бардыгына иштеп көрүп, анан көзүбүз жеткенде бир 6 жылдан кийин анан өзүбүзчө бөлүнүп, өзүбүзчө цех ачып чыкканбыз. Учурда канча адамды жумуш менен камсыз кыласыз? Сезонго байланыштуу. Сезонда 30-40ка чейин жетип кетет. Сезон жок кезде бир 10-15 адам менен калабыз. 10-15 адамды постоянно жумуш менен камсыз кыласыз? Жумуш менен камсыз кылабыз. Бул дагы чоң жоопкерчилик да. Ооба. Анан акыркы убакта сиз онлайнга чыгып аттыңыз. Аны биз жакшы билебиз. Азыр ошол жаатта как раз сүйлөшөбүз. Эмне себептен онлайнга өтүп атасыз? Эми онлайнга өтүшкө бул эми турмуш шарт, баягы өзү мажбурлады, өзү алып келди десек болот. Себеби базарда азыр өзүңүз билгендей эле соода жай, өтө эле жай. Анын бирден бир себеби бул онлайн продажага өтүп кетти. Ошо замандын агымы менен агайлдеп биз дагы ушул онлайн продажага негизи эле чындыгында азыр базарда соодалар азайыптыр да. Кээ бирлер ишенгендер бар, кээ бирлер жок, ошо биз дордойдон эле иштейбиз деп ошол жерде деле базардан чыкпай отургандар бар да. Ооба, эми бул нерсеге ишенебизби, ишенбейбизби алып келет го дейм заман. Баары бир онлайн алып келет, ооба, келет. Кандайдыр бир убакыттан кийин, Ооба. Сиз мурда базарга тикчиз, анан башка заказда каласыз, цехке. Например, сизге поставщиктер ошол эле маркетплейстен келсе, мен заказымды тигип бер деп. Ошондой заказдарды да каласыз да? Заказдарды да кабыл алабыз. Өзүңүз дагы Wildberries'ке чыктыңыз. Өзүбүз да Wildberries'ке чыктык. Wildberries'ке чыкканыбызга канча болду? Өзү мен сизге былтыр апрелде баргам. Жазында. Анан бул нерсени Wildberries'те оңой көрбөш керек биринчиден. Себеби мен апрелде баргам сизге, ошодон 3 ай окудук. 3 айдан кийин кайра өзүңүз билгендей мен жок болуп кеттим. Неге деген суроолор сиздер жактан жаап атты. Мени издеп дагы аттыңыздар. Ошол кезде бизде баягы бул жака вложение кылганга кичине каражат жок болгон да. Каражат жок, каражат чогултуп, башка бирөөлөрдөн заказын алып тигип, анан ошол өзүбүз каражат чогултуп, анан кирдик. Канча штук менен кирдиңиз биринчи киргенде? Биринчи киргенде бул Wildberries'ке пробный кылып киргизиш керек да негизи. Ошол пробный кылып киргизиш керек экенин түшүндүм окууда. Анан башында бир 200-300 штук менен көрүш керек. Ал болобу, болбойбу. Эгер болбой атса, башка товарга өтүш керек. Эгер болуп атса, ошол товарды баягы убагында сезонун өткөрбөй тигип калыш керек. Андан тышкары дагы сизде кандай расходдор болду? Wildberries магазинин ачтыңыз, товар жүктөдүңүз. Эми жаңыдан көрүп, ушул нерсени кыялданып аткан адамдарга айтар элем, бул нерсеге даяр болуп келиш керек. Биринчиден каражат жагынан, анан экинчиден өзү дагы
кичине сабырдуулукка, ошол нерсени күтө билип, бардык нерсени үстүртөн түшүнүп алып анан келиш керек. Себеби бул жерде өтө майда нерселер көп да, майда нерселер чыга берет. Мисалы үчүн фото студияга деле мен өзүм эле бир канча акча кетирдиң? 80 000 сомдой акча кетирдим. Фото студия. Документация бар, ошонун баардыгына туруштук бере ала тургандай болуп анан бул сиздин артиклдарыңыз көп да, ошого артикл көп. Сиз еще Россиядан тарттыңыз. Ал жакта контент башка, акчасы башка. Дагы кандай расходдор болду? Фотосессия, рекламага канча салдыңыз? Бир жолку боло турган расходдор булар эми фотосессия, документация, ошолор бир жолку боло турган. Постоянно кылып тура турган эми бул реклама, внутренняя реклама, анан блогерлер менен иштешиш керек. Ошол. Сиз ошондо азыр канча болду Wildberries'те иштеп баштаганыңызга? Wildberries'те иштеп баштаганыбызга ноябрдын аягы болуп калат. Декабрь, январь, февраль. 3 айдан бери. 3 ай. 3 ай аралыгында канча штук товар саттыңыз? 3 айдын аралыгында 4000ге жакын, 3600 бир айда бир нерсе. 1000ден сатып атпырсыз, ошондой? 1000 штуктан. Бул кайсы рекламанын жардамы менен? Сиз кандай кылып продвигать этип атасыз? Биз башында внутренний реклама кылганбыз. Wildberries'тин өзүнүн эле ичинен эле реклама кылып атканбыз. Анан биз товарды жетиштире албай аткандыктан азыр рекламасы жок эле ишти кылып атабыз. Анан мен айтар элем, бул жерде обязательно кирип аткандар ниша деп коет бир товарды. Ошонун оор жеңилдигине караш керек. Мен мисалы үчүн ушул ишке кирип, ушул нишаны тандап алып, ушул сатып баштап анан ушул ниша оор экенин сездим да. Себеби 10 расцветка бар. 10 расцветканын 8ден размерлери бар. Общий 80 артикл болсо, ар биринен 100ден 200ден киргизиш керек болот. Бул деген 40-50 миң долларды чапчый турган сумма да. Ошон үчүн мүмкүн болушунча опыту бар адамдар менен окуш керек, билиш керек, түшүнүп анан ушул кадамдарды жасаш керек. Анан көпчүлүк эле бир өзү эле кирип алат дагы, өзү кирип барат дагы Wildberries десе эле кирип барат дагы, анан баягы озу, сүткө озу күйгөн айран үйлөп ичет дегендей болуп, анан кийин коркуп, анан Wildberries'ти жамандап баштайт. Эми бирок ар бир эле бизнестин плюс жагы, минус жагы бар да. Идеальный нерсе жок го. Сизге ушул онлайндын жаккан жагы, анан жакпаган жагын айта кетсеңиз. Жаккан жагы эми Кыргызда дос бар, тууган бар, бала чакага, ата-энеге, эми бизде ошондой көп да, ошолордун баардыгына көңүл бура албайсың базарда чындыгында. Бул Wildberries бул ошол эле базар, только телефонуңда да. Остаткаңды да көрүп турасың. Күнүгө мындай ай сайын же бир убакта ревизия кылыштын кереги жок. Бардыгы телефонуңда прозрачно көрүнүп турат. Канча товар жүктөдүңүз? Мисалы үчүн 24 саатыбыздын бир базарга бир 10 саат бөлгөн болсок, ошол 10 саатты бизге ушул Wildberries экономдоп берди. Онлайндын жардамы менен сиз үйдөгүлөргө, тууган урукка көбүрөөк убакыт. Кайсыл жерде болбойлу, бул соодабыз чөнтөгүбүздө. Бул бир чети сонун мүмкүнчүлүк. Ал эми жакпаган жактарычы? Кайсы жактары сизге мындай жакпайт ошо Wildberries'те? Жакпайт деген жагы эми маркировка кылгандары, штрафтары, илиндиңизби же штраф болду элекпи сизге? Штрафка илине элекмин. Илинбей эле коеюн, Кудай сактасын. Бирок ошо штраф боюнча дагы сүйлөшө кетсек, штрафты негизи Wildberries өзүнөн өзү эле штраф кылбайт. Алны биз поставщиктер туура эмес кылганда, туура эмес киргизгенде, туура эмес маркировка кылганда кирет. Эми бул жерде биз өзүбүз маркировка кылбагандан кийин биздин жумушчуларыбыз кылганда адашып калышы мүмкүн ошол учурларда да. Бирок сизде пока азырынча жок, андай крупный штраф жок. Бир 300-400 рубльга чейинки штрафтарды көрүп аттым. Значит, жанагы Wildberries'тин штрафы чоң деген ал миф десек болот. Ал билбейм мен баягы. Ким кандай иш алып барат? Туура эмес кирип алып, может ошол жактан штраф алат.
Ал штраф боюнча мен жооп бере албайт экенмин чындап. Сиз иштеген практика катары чоң штрафтарга илине элексиз. Ооба. Эми баягы чымчык сойсо да касапчы сойсун дейт го. Кирип атканда ар бир кадамыбызды баягы кураторлордон сурап аттык, группадан тынбай сурап аттык. Эң көп суроо берген мен болсом керек. Ошондой суроолорду берип атып, бардыгын тактап атып, анан киргизгенге штраф кудайга шүгүр жок. Ошондой эле айта кетсеңиз, сизге биздин командадан куратор кыздар жардам берип атты, менеджерлери, алардын жардамы сизди канааттандырдыбы? Как бы сиз күтүп келгендей болдубу? Албетте, эми ушунча нан жеп аткандан кийин ушул нерседен ушундай мүмкүнчүлүктөрдү колго келгенден кийин ыраазычылыкты билдиребиз. Сиздин командаңызга сизге Кыздар вовремя жооп беришет. Кыздар убагында жооп берип атты. Сиз айтсаңыз, эмнеге менеджер жалдаган жоксуз? Анан өзүңүз ушуну башынан баштап үйрөндүңүз. Буга эмне түрткү болду? Көп учурда байкайм, цех иштеткендер бар, жумуштары көп, убактым жок деп менеджер жалдашат. Бул Валберс менин түшүнүгүмдө эч кимге чектөө жок да. Ким болбосун кире берсе болот. Менеджер ким деген суроого мен айтат элем, менеджер бул ишти деле менеджер кылат да. Өзү үчүн өзүнө кылат. Просто менеджер бул баягы оборотко акчасы жок кезде менеджерлик кылып, анан мен бул баягы мындайча айтканда менеджерди жаман дебейли бардыгын. Бирок ал оборотко чыккандан кийин өзүнүн арабасын өзү тартып кете турган адам да. Өзүңдө эч ким күйбөйт. Ооба. Мисалы, бул бизнес сиздики. Бул бизнес меники. Бул бизнести өзүмдө эч ким күйбөгөндүгү үчүн ушунун бардыгын өзүм үйрөнүп алып, түшүнүп алып, анан кайсыл жерде кандай кылыш керек экенин өзүм чечим чыгарыш үчүн ушул 3 айлык окуганбыз. Менеджер азыр, например, сиз менеджер алам десеңиз деле, уже түшүнөсүз да, менеджерге кайсы тапшырманы беришти, менеджерди текшеришти, менеджерден эмнени требовать этишти. Эгерде сиз бул Вайлберстин ишин түшүнбөсөңүз, жөн эле товарыңызды карматып коюп, күтүп отурасыз да, эми чудо продажанычы. Андай нерсе бул жерде жок. Вайлберстин ошо дагы жакпаган жактарынан. Вайлберстин жакпаган жактары дегенде немелер өзгөрүп турат. Жанагы Бат ичиндеги алгоритмдер, информациялар, правилалар тез өзгөрүп турат. Ошолордун артынан түшүп, ошол бир аз мындай көздү албаш керек да. Ар дайым изденүүдө болуш керек. Бул деле бир четинен жакшы. Бир четинен жакшы. Эми через жүрөм бизди колубузду бош коюп койсоң да болбой калат. Сиз ошондой эле тиги бул цехке заказчиктерди алчумун деп калбадыңызбы? Азыр деле если маркетплейске кирем дегендер кайрылса болот экен да. Албетте болот. Негизи кайсы модельдерди, кандай кийимдерди тигесиздер? Биз азыр негизинен ошо лапша менен иштеп атабыз. Платья, дагы башка. Ушул ткандан керектүү товарлар. Лапша менен кандай модель алып келбесин ошону тигип бергенге даярбыз. Ошондой эле айтсаңыз, азыр кыздарыңыз кандай тигет, жанагы бригадный деп коет экен, же болбосо отдельно тигет экен? Азыр бригадныйга өтүп атышат бардык эле жердечи. Себеби ар бир кыз бир эле жерди тигет да. Бир эле жумушу болот. Бул сапаттуу болот. Бул деген сапаттуу болот. Бардыгы окшош болот, сапаттуу болот. Сапатка ошол бригадный болгон ыңгайлуу. Жумушчуларга айлык маянасы кандай болуп калат анда? Мурдагыдай эле алып калышабы? Мурдагыдай, бирок мурдагыдан да жакшы десек болот. Себеби бир эле жумушту кыла бергендиктен ал бат-бат болот да. Мисалы үчүн бир эле товарды бир кыздын колуна карматып койсоң, ал бир ал машинага отуруп, бир бул машинага отуруп өзү деле мындай убактын урдатып алат да. Бул жерде убактысын урдатпайт. Негизи эле бизде акыркы учурларда баягындай цехтерге барып жүрөм да. Негизи өнүгүп атырбыз да. Мурда эсиңизде болсо керек, сапат жагынан жакшы эмес болчук. Азыр ушул онлайндын келиши менен биз дагы сапаттуу кийимдер тигип калдык. Ошондой эле белгилүү брендке көпчүлүк биздин мекендештер тигип атышат. Сиз ушул сапат жагына кыздарды текшерип турасыз да? Сапатты Валберстин биринчи талабы ушул. Сапат. Сапаттуу товар чыгарыш керек. Сапаттуу товар чыгарыш керек.
сапаттуу товар чыгарыштын үстүндө дайым изденип турабыз. Дайыма кыздар контролдо болот. Анан бренд демекчи, бул брендке биз кичине мээнет кылып, өзүбүздүн брендти чыгарсак, брендке биз кичине кызмат кылып койсок, анан келечекте биз брендтен биз кызмат күтөбүз да. Сизге рахмат, оюңуз менен бөлүшүп, деги эле жумушуңуз менен бөлүшүп, кандай болуп атканын баардыгын ачык айкын көрөрмандарга айтканыңызга. Себеби бул жакта бизди именно ошо жеке ишкерлер көрүшөт, цехбарлар көрүшөт, алар дагы как раз ушул жаатта ойлонуп жүргөн чагы, бизге чыксак болобу, чыксак болбойбу, биздикиби, биздики эмеспи дегендей. Урматтуу көрөрмандар, эгерде сиздерге сапаттуу тигүү цехин издеп жаткан болсоңуз, 2000-3000 штуктан өйдө заказ алат Аман мырза. Бул жерден номерин көргөзүп коебуз. Ошондой эле дагы сиздерге Wildberries жөнүндө консультация керек болсо, биздин дагы номерлер бар, байланышсаңыздар болот. Биз ар дайым жардамга келебиз.